Ошский райондо жаңы домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира чыгып атат, туугандар. Ошол тууралуу мен сиздерге маалымат бермекчимин. Мына, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Ремонту дагы сонун, караңыздар, таптаза сонун болуп турат. Кудай буюрса, келип эле жашай бере турган даяр квартиралардын бири. Техпаспорту бар, отоплениясы центральный, суу, свет, газ баардыгы киргизилген. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатыла турган үч бөлмөлүү квартиранын баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, туугандар. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира тууралуу дагы да бир толук маалымат берейин. Мен турган жер, туугандар, бул Ошский район, Достук Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Караңыздар, домдун алдында баардык шарттары бар экен, подземный паркинг, детский площадка, скамейка, баардыгы бар. Так, келүү жолун түшүндүрөйүн, туугандар. Менимче, баарыңыздарга эле кызык болуп атат, кайсыл жердеги дом экен депчи. Ошский райондун базарчигин ориентирди аласыздар. Базарчиктин бет маңдайында могул сквер бар, туугандар. Ошол сквердин эле бет маңдайында ушул сары домду көрө аласыздар. Сатуучу квартирабыз биринчи подъездде, 12-кабатта. Туугандар, мен айткан подъездге кирип, сиздер 12-кабатка чыгасыздар. Эки лифт тең иштейт экен. Лифттен чыгып, солго бурулсаңыздар, мына ушул 55-квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартиранын аянты 94 квадрат метр, планировка сквозной. Ремонтун деле көрүп атасыздар, сонун, таптаза эле болуп турат. Анан буюмтайымдардын көпчүлүгү эле проценти калтырылат, ал жагын ээси менен өзүңүздөр келип сүйлөшөсүздөр. Бул конок бөлмө, кондиционер бар. Так, бул жака жүрүп келе турган болсок, кухнясы студийный кылып койгон, туугандар. Ортосуна эшик коюп, пластик менен тосупчу. Себеп дегенде, кухнядагы тамактын жыты бул жака чыкпайт, ошол жери сонун экен. Так, мына көрдүңүздөр, кеңири. Отоплениянын радиаторлору орнотулган, отопление центральный, жылуу болот мындай айтканда, анан услугасы дагы арзаныраак болот. Так, мына бул отдельно кухня, туугандар. Караңыздар, таптаза сонун болуп турат. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу үч бөлмөлүү квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Киргенде прихожкалары дагы ушундай кеңири экен. Дагы кандай маалымат берейин, туугандар? Бул жагы спальный, жүрүңүздөр. Бул жактан, туугандар, жакшы жери, домдун арт тарабы привокзальный тарап болуп калат, караңыздар. Анан ээси деле айтып атат, 12-кабат, айнекти ачканда мындай бир чымын чиркей же сигналдын үндөрү деле мындай анча болбойт дейт. Себеп дегенде, квартира бийик, 12-кабатта жайгашкан, ошол үчүн. Так, эми жүрүңүздөр, үчүнчү бөлмөсүн көргөзөлү. Детский окшойт менимче. Анан, туугандар, могул жерде ээсинин буюмтайымдары бар экен, бир эки күндө алып кетет экен, пустой, жакшынакай кылып сиздерге өткөрүп берет, кудай буюрса. Ушундай. Так, эми санузелдерин көргөзөлү. Мына, туугандар. Так, бул санузели. Ремонту жакшы, мындай бир начар болуп кеткен жерлери жок, жаңы бойдон эле сакталып турат. Так, мына киргениңиздерде коридорлору деле кеңири экен, радиаторлор орнотулган, шкафчиктерди, күзгүлөрдү полный сонун кылып даярдап койгон, килемдер деле жайылган. Эң жакшы жери, техпаспорту бар, туугандар. Ойлонбой кеңири жашай бересиздер. Так, аянты үч бөлмөлүү квартира, аянты 94 квадрат метр. Анан баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри 1000 доллардан бааланды. Анан кеми бар, туугандар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Өзүнө жазып, чалып сүйлөшөсүздөр. Анан, туугандар, мына ушул жерден дагы Ошский район сонун болуп көрүнүп турат экен. Мына KFC, Партнер Нефть, Ошский райондун базарчиги сонун. Сулайман тоо деле көрүнүп турат экен, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири.